Элестетип атасыздар да, сезип, бул мен өзүмдүн, менин балам болгондуктан, мен аябай мындай өз терим менен, мындай жүрөгүм менен сезип атам да. Мунучу меники жулунуп кеткендей болуп атат да. Мындай карап, бир эле мындай кесип ийсечи, кандай болобуз биз ушул убакыттачы? Аны 80% башынын терисин жулгунча бул чыдаган да. Ушунчу буттары тамтыгы жок. Эми ошо төрт, үч, төрт ит ошол эки жактан тартып, бул мындай эле тартса, ал балам мындай сүдүрүп эле тартылып кете бермек. Бул жактарда иттер да буттарынан таш тиштеп, эки жака тарткылаган да, ошондуктан жулунуп кеткен териси. Ошондуктан мен мындай аябай мындай эме болуп атам да. Балам аябай мындай ушунчалык оор залал жеткен. Ошол иттердин ээси не мындай иш чара иш, ошо мыйзамдын чегинде чара колдонулбай атканы, мындай кошуналар күбөлүккө өтүп, ушунун ити эле, ушунун иттери 2-3 жылдан бери биз деле көрүп жүргөнбүз десе деле, бул жактардан ошондой аны камабай, анын үстүнөн иш козгобой атканы мени ошондо аябай мындай капа кылып атат да. Канча убакытта бул баламды ошондой кылып салды да, элестетсеңиз. Бул деген мындай бир мына кичинекей эле терини жулуп кетсе, бул жулбай эле мындай колуңду кайрылса, кандай ооруйсуң? Чачты жулуп ийсечи, чачың жулуп ийсе же мурдуңа бирдеме тийип кетсе, кандай көзүңөн жаш чыгып кетет да. Же болбосо бул деген мындай канча, бул сандарын көргөн адам эми эч ким көргөн эле жок да анычы. Ушунчалык терең ушундай тырыктар да, тиштери кирип кеткен сөөккө чейин, ушунчалык буттарын жулуп алайын дептир да. Элестетсиз, аябай жаман болуп, өзүмдү мындай кармап араң жүрөм да азырчы. Мындай эгерде мындай мен ошону эстеп эле, мен ушу балам кантип чыдады, блин, ошону кантип көтөрдү? Эми ошон үчүн мен азыр ошентпей тургандай деңгээлде, кийин өкүнбөй, и ата бизге капа болбой турган деңгээлде маселени чечип, туура кадамдарга барып, ошо канча болот, ошол менин колуман, ооба, келбейт. Мен элге деле жалдырагым келбейт, акча бергилечи, мен, пожалуйста, ошол жака барып келейин дегим келген жок, жалдырагым келген жок. Мен болгону мен Кыргыз Республиканын жараны катары, мен ошол биздин президентибиз ажобуз дейм, Кыргыз Республикага жоопкер адам да, биз шайлаганбыз. Эми ошол мамлекеттик деңгээлде буну чече алат да. Денелерин деле көрүп жүрөт, ал тырык всю жизнь калат алчы. Мээли сандары глубокий, буттары, колдору, мээлери бүт мындайчы. Бул нерсе калат да. Мындай караса эле, душка түшөт, башка болгондо эле көрүнөт да, эсине келет ал нерсечи. Ошого жок дегенде, ошо башын нормальный кылып берели деп, ошого өтөйүн деп атам да. Ошого кайрылган. Эртерээк же мындай убакыт өтүп кетти. Биринде болгон окуя бүгүн мына 5, 6-сы.